Қазақстан экономикалық өнігөө жігердөөлүгүн сактай алды. Биринчи кварталдын қорытындысы боюнча республиканын ички дүң өнүмү болжол менен 4% түзөт. Белгилеп айтканда иштетүү өнөр жайы, курулуш тармактарында өсүш катталып, инвестиция көлөмү өскөн. Улуттук экономика министрлигинин маалыматы боюнча өнөр жай өндүрүшүнүн 3 айдагы өсүшү 3,2% түзгөн. Аны менен катар жеңил өнөр жайда суусундуктар менен желим өнүмдөрүнөн, курулуш материалдарынын өндүрүшүндө, ошондой эле машина куруу тармагында өсүш болгон. Инвестициялардын жигердүүлүгү болжол менен 2 эсе көбөйдү. 2 айдын өсүш темпи 4,2% түссө, кварталдын жыйынтыгы боюнча өсүш 7% болду. Ал негизинен инвестициялык товарларды сатып алуу менен байланыштуу. Аны менен бирге индустрия жана инфраструктуралык өнүгүү министрлигинин маалыматы боюнча өткөн жылы чийкизаттык эмес экспорттун үлүшү да өскөн. 2018 жылы Казахстандын чийкизаттык эмес экспорту 15,7 миллиард доллар. 2018 жылы Казахстандын чийкизаттык эмес экспорту 15,7 миллиард долларды түзгөн. Бул көрсөткүч өткөн жылдын ушул мезгили менен салыштырганда 1% өстү. Химия өнөр жайы 2,6%, минералдык өнүмдөр 14,6%, машина куруу 11% өстү. Бүгүнкү күндө Казахстан 120 өлкөгө 800 товар түрүн чыгарат. Өткөн жылы унаа жана курулуш тармактарындагы кызматтар экспортунун көлөмү өскөн. Азыркы тапта атамекендик курулуш компаниялары эл аралык рынктарды өздөштүрүүгө киришкен. Бүгүнкү күндө казакстандык курулушчулар Грузия автожолдорунун, Словакияда темир жолдордун жана Кыргызстанда ген байытуу фабрикасынын курулушуна аралашып жатат. Казахстан логистикалык инфраструктурасын кеңейтти. Жаңы порттордун пайда болуусу чыгыш менен батыштын ортосундагы соода экономикалык карым-катнашын жандандырды. Жүк жөнөтүү деңиз жана темир жол багыттары менен гана эмес, кургактагы терминалдар аркылуу да ишке ашырылат. Мисалы, Харгоз чыгыш дарбазасы атайын экономикалык аймагында жайгашкан унаа логистикалык хаб бир күн ичинде 24 ири жүк поездин кабыл ала алат. Помимо обычных контейнеров мы биз жумушту дагы да жакшыртышыбыз керек. Ал үчүн кадимки контейнерлер, рефрижераторлук контейнерлер менен комплекстүү кызмат көрсөтүп жатабыз. Атайын температураны сактоо максатында аларды электр кубаты менен камсыз кылабыз. Кургак порттогу жүк иштетүү көлөмү 3 жыл ичинде 18 эсе өстү. Серепчилердин пикиринде 2020 жылга карай бул көрсөткүч 4 миллион тоннадан ашуусу мүмкүн. Ушунун бардыгы заманбап технологияларды киргизүүнүн аркасында жетишилди. Азыр бул жерде контейнерди көзөмөлдөө менен эсеп берүү жараянына инновациялык программалар киргизилүүдө. Бул Казакстан Республикасы менен Кытайдын аймагындагы жүктөрдүн кыймылын көзөмөлдөөгө мүмкүнчүлүк берет. Внедряется система ТОС, терминал операционный. ТОС терминал системасы киргизилип жатат. Ал Кытай аймагынан чыккан контейнерлердин кыймылын көзөмөлдөп турууга мүмкүнчүлүк берет. Биз бул системаны киргизүү аркылуу кардарларга көрсөтүлө турган тейлөө системаны камсыз кылабыз деп ойлойм. Аны менен бирге бүгүнкү күндө компания өз алдынча жүктү сактап, аны жөнөтүү багытында көрсөтүлө турган тейлөө кызматынын сапатын жакшыртууну максат кылууда. Логистикалык инфраструктуранын өнүгүшү дан экспорт көлөмүн көбөйтүүгө да мүмкүнчүлүк берди. Актау деңиз порт терминалы жүк ташуулардын 6 айлык мерчемин мезгилинен мурда ишке ашырууну көздөп жатат. Жыл башынан бери 270 миң тоннадан ашуун дан иштетилгенин белгилей кетүү керек. Бул 2017 жылдын ушул мезгили менен салыштырганда 1,5 эсеге көп. Эскерте кетсек, былтыр Актау порту аркылуу Иранга 818 миң тонна буудай ташылып, рекордтук көрсөткүчкө жетти. Аталган мамлекет казак данын жылдагыдан 300 миң тоннага көп сатып алган. Итоги первого квартала будут досрочно. Биринчи кварталдын жыйынтыгы пландан мурун аткарылат. Азыр 2 толук жумуш айы бар. Башкача айтканда дан иштетүү көлөмүн 4000 тоннага чейин жеткиребиз. 4000 тонн зерна. Бүгүнкү күнү Казакстан дүйнөнүн 119 өлкөсүнө 800'дөн ашуун өнүм түрлөрүн жеткирет. Өткөн жылы өлкө жалпы суммасы 61 миллиард долларга жакын өнүм экспорттогон. Айыл чарба экспортун жогорулатуу, тышкы рынктарга жөнөтүлгөн өнүмдөр көлөмүн көбөйтүүгө өлкө аймактары алгылыктуу салым кошуп жатат. Мисалы, Алматы облусунун экспортолгон эт көлөмү быйыл 3 эсеге өсөт. Былтыр бул көрсөткүч 1000 тоннадан ашса, эми 4000 тоннага чейин жетет. Панфилов районундагы эң ири чарбачылыкта малды борго байлап семиртүү комплексинде 600 Абердин Ангус менен Казактын Акбас тукум сыяктуу уйлары бар. Чарбачылыктын башчысы быйыл асыл тукум ири кара малдын санын көбөйтүп, өнүм иштетүү ишин колго алат.
Келечекте биз осо бордаклоо алаңын да үлкөйтүп. Келечекте биз малды байлап семертүү аянтын кеңейтип, чакан эт иштетүүчү комбинатты короону мерчемдеп жатабыз. Биздин өнүм экспортко багытталган. Биз мамлекеттин колдоосунун аркасында этти чет өлкөгө жиберүүнү көздөп жатабыз. Экспортко да келечекте чыгарайык деп атабыз. Алматы облусунда 90 ашуун малды борго байлап семиртүү комплекси болсо, анын 16-сы ири аянт. Ал жерде 1,5 миңден 2 миңге чейин асыл тукум ири кара мал байланган. Чарбачылыктар өндүргөн өнүмүн чет өлкөгө чыгарып жатат. Бүгүнкү күндө 85 тонна өткөрүлдү. Бүгүнкү күндө 85 тонна жөнөтүлдү. 50 тонна Өзбекстанга жиберилди. Азыркы тапта 5,5 миң тонна эт бере ала тургандай мал борго байлоо аянтында турат. Ушул жылы Алматы облусунда дагы 7 малды борго байлоо комплекси ачылат. Ал жерде байланган ири кара малдын эти Өзбекстан, Кыргызстан жана Бириккен Араб Эмираттарына жөнөтүлөт. Ал эми быйылкы жылдан баштап Иранга да экспорттоо көздөлгөн. Мындан туура бир жыл мурда Казакстанда эл аралык жашыл технологиялар жана инвестициялык долбоорлор борбору өз жумушун баштады. Уюмдун алдына жашыл экономикага өтүү тууралуу концепцияны ишке ашырууга көмөктөшүү милдети коюлган. Ачылган убакыттан бери борбор кызматкерлеринин аткарган жумушу аз эмес. Белгилеп айтсак, чет өлкөлөрдүн ушундай эле уюмдары менен кызматташтык тууралуу меморандумдар түзүлүп, жашыл технологиялар менен алмашуу боюнча 30 өлкө жана компания менен келишимдерге кол коюлду. Эл аралык жашыл технология жана инвестициялык долбоорлор борборунун башчысынын орун басары Гаухар Бейсеевнин айтымында уюмдун дагы бир маанилүү милдети ата мекендик бизнести эл аралык экологиялык стандарттарга ылайык келген эң мыкты жеткиликтүү технологияларга өтүүгө шыктандыруу. Крупные рынки Европейского союза они объявили о том, что к 50-му году объявили полный переход на возобновляемые источники энергии. С какой целью это делается? Это означает, что Евробиримдиктин ири рыноктары 2050 жылга карай кайра жанма энергия булактарына технологиялардын таза түрлөрүнө толук өтөрүн маалымдады. Ошондой эле алардын рыногу таза технологияларда өндүрүлгөн товарларга гана ачык болот. Демек, башка товарлар менен өнүмдөрдүн кирүүсүн чектей турган бардык тоскоолдуктар пайда болот. Ошондуктан бизнес өз өнүмдөрүнүн атаандаштыкка жөндөмдүүлүгүн арттырууга кызыктар болот. Рынки других товаров и продукции. Бизнес будет заинтересован в этом, потому что речь идет о конкурентоспособности их продукции. Борбор инвесторларга да кызыктуу болгон жашыл долбоорлорду даярдоо боюнча чоң иш алып барууда. Басымдуу долбоорлордун катарында альтернативалык энергияны колдонуунун бардык түрлөрү бар. Анын ичинде бир гана күн менен шамал эмес, геотермалдык булактар да бар. Если говорить о геотермальной электроэнергии, энергии, то геотермалдык энергия тууралуу айта турган болсок, ал боюнча изилдөө жасаган исландиялык бир компания менен иштешип жатабыз. Алар Казакстанда изилдөө жүргүзүп, өлкөбүздүн ушул багыттагы мүмкүнчүлүктөрү чексиз деген корутунду жасашты. Причем неограниченном количестве. Борбор кызматынын дагы бир багыты эл аралык тажрыйбаны ыңгайлаштыруу. Уюмдун аянтында чет өлкөлүк жетекчи серепчилердин катышуусу менен ар дайым түрдүү тренингдер өткөрүлөт. Акыркы окутуу иш чараларынын биринде Евробиримдик адистери аба сапатын башкаруу системасын жакшыртуу боюнча тажрыйбалар менен бөлүшкөн. Белгилей кетүүчү жагдай, мекеме алдыдагы убакытта Борбор Азия аймагындагы коңшулар менен тажрыйба бөлүшөт. Манас эпосу латын арибинде басып чыгарылды. Жаңы басылма эл аралык түрк академиясынын колдоосу менен жарык көрдү. Китептин тушоо кесүүсү Бишкек гуманитардык университетинде өттү. Жаңыдан басылып чыккан Манас эпосу адабиятчы Медер Мергенбаевдин кол жазмаларынын негизинде даярдалды. Белгилүү манасчы болгон Медер дүйнөдөгү эң масштабдуу оозэки адабиятты ар тараптан изилдеген. Өткөн кылымдын башында изилдөөлөрүн жүргүзгөн Мергенбаевдин кол жазмаларынын көбү акыркы 40 жыл бою Бишкек гуманитардык университетинде сакталган. Адабиятчынын эмгектеринин азырынча биринчи томо жарык көрдү. Ждет своей очереди публикования еще 5 томов. Дагы 5 томо өз кезегин күтүп жатат. Албетте, алар изилдөөчүлөрүбүздүн жогорку кызыгуусун жаратары шексиз. Бүгүнкү тушоо кесүүнү өзгөчө окуя деп эсептейм. Особое событие в интеллектуальной жизни Кыргызстана. Маданий жана адабий жактан Манас эпосу түрк дүйнөсүнүн казнасы саналгандыктан китепти 100 даана тираж менен басып чыгаруу мерчемделди. Анын ар бири 650 беттен турат.
Араб қарпымен, кириллицамен жазған 5 том. Араб әрпімен, кириллицамен жазылған 5 томды китеп. Біз аның бірінші томын шығардық. Латынша шығарғанымыздың себебі түрк дүниесіне белгілі болсын дедік. Ал еме қалғаны кириллицамен жазылған. Оқуға жеңіл болсын дедік. Ал енді қалған кириллицалары сол. Эпостын латын әрпінде жарық көрісі адаби мұрастың генен изілденуісіне жол ашат. Анменен қатар университет студенттері ушул китептердің жардамы менен эпосты изілдөө менен бірге латын әрпінде өздөштүрө алат. Биринчи мугалим, биздин балалыктын асманы, ак кеме, сүйүү жаңырыгы, кызыл алма, Кыргызстандын алтын кинофондунун эң мыкты тасмалары эми Казакстандын биринчи киноканалы Эл Арна каналынан көрсөтүлөт. Сүйүү менен өчөшкөндүк, тагдыр талашы менен жашоодогу сынактар тууралуу баяндай турган кинокартиналар эми Казакстандык көрүүчүлөр үчүн казак тилинде жеткиликтүү болот. Көрсөтүлө турган кинохрониканын басымдуу бөлүгү Чыңгыз Айтматовдун атактуу чыгармаларынын негизинде тартылган. Многие мы выросли на его повестях, на его рассказах. И в прошлом году весь мир отмечал его 90-летие. Биз бардыгыбыз анын повесттерин, аңгемелерин угуп өстүк. Ал эми өткөн жылы бүткүл дүйнө анын 90 жылдыгын белгиледи. Бул 60-70 жылдардын тасмалары. Ал эмгектер лирикага, романтикага, ошондой эле кыял менен максатка бай. Бул тасмалардын адам баласын өзүнүн дүйнөсүнө алып кете турган касиети бар. Аларды кайра-кайра тажабай көрө берүүгө болот. Себеби сюжеттеринде ушул күнгө чейин өзөктүү болуп жаткан нерселер бар. Керек болсо тасмалардын өзөктүүлүгү бүгүнкү күнү өстү деп айтсак ашыкча болбос. Мен оюмча ар бир көрүүчү ушул тасмаларды көрүү аркылуу рахат ала алат. Линия, которая, ну, наверное, до сих пор актуальна, а может быть даже стала актуальна еще больше, чем вчера. И я думаю, что зритель получит большое удовольствие от просмотра этих фильмов. Белгилей кетсек, кино өнүмдөрдү сатып алуу боюнча келишимге кол коюуга эки өлкө элчиликтери жардам көрсөттү. Коңшу республика Алтын фондунан Эл Арнага 19 көркөм тасманы берди. Это очень серьезное, хорошее начинание. Бул биздин эки өлкө ортосундагы достук, боордоштук, ошондой эле элдерибиздин маданиятын көрсөтөт. Абдан жакшы демилге. Маанилүүсү биздин катарлаштар аталган тасмаларды жатка билишет. Телеканал башчылыгынын ушундай демилгени көтөрүп жатканы кубантарлык жагдай. Себеби жаш урпак, жаштар бул тасмаларды көрүшү керек. Новое поколение, наша молодёжь. Борбор Азия менен түрк өлкөлөрүнүн алтын кинофондунун тасмалары казакстандык көрүүчүлөрдүн жүрөгүн багындырууга жетишти. Белгилей кетсек, алар Эл Арнанын эфиринен өткөн жылдын аягынан баштап көрсөтүлүүдө. Ал эми алдыдагы убакытта кино сүйүүчүлөрүн түрк тасмасынын жумалыгы күтүп жатат. Гүлжан Сарсенбаева жүрөгүндө оорусу бар балдардын жашоосунда арача болуп жүргөн адамдардын бири. Дасыккан кардиохирург Казакстандын 100 жаңы ысымы долбоорунун жеңүүчүсү. Кесибине болгон бектигинин аркасында ал 2018 жылы Алматы шаары боюнча эң мыкты балдар дарыгери аталган. Жаңы төрөлгөн наристенин жүрөгүнө татаал операция жасоону өздөштүргөн Гүлжан бүгүнкү күндө педиатрия борборунун илимий бөлүмүн жетектейт. Ушул жерде эмгек кылып жүргөнүнө 20 жылдан ашты. Медицина Казахстана она направлена на профилактическую медицину, то есть на медицину персонифицированную. Казахстандык медицина ооруну алдын алууга багытталган, башкача айтканда жекелештирилген жана профилактикалык. Алдын алуу медицинанын алкагында биздин борбор Караганды медициналык университети менен биргеликте окуучулардын ден соолугун изилдөө менен алектенүүдө. Биз аймактардагы айылдык мектептерге барып, окуучулардын ден соолугун текшеребиз. Алардын психоэмоционалдык жагдайларын көзөмөлдөйбүз. Натыйжасында сунуштар даярдалат. Болашак программасы менен Москвада абройлуу медициналык жогорку окуу жайларынын биринин аспирантурасында билимин өнүктүрүп келген Адис Алматыга кайтып тажрыйбасын уланткан. Бүгүнкү күндө кардиохирург ультра добуштук диагностиканы да жакшы өздөштүргөн. Кесипке Адиске Казакстандагы 100 жаңы ысым долбоорунда 10 000 ашуун адам добуш берген. Проект «Стулых новых лиц» подала заявку. Это ассоциация болашак. Бул долбоорго мени болашак программасы менен бирге окуган досторум сунушташыптыр. Башында 100 жаңы ысым долбоору тууралуу билген эмесмин. Кичинекей бейтаптарымдын ата-энелери келип, биз сизге добуш бердик дегенде өзүм да таң калдым. Ошондуктан бул жеңишимди ата-энелердин ыраазычылыгы деп кабыл алдым. Мындан башка дагы бир нече илимий долбоорлорго катышып жүргөн Адис алдыдагы убакытта докторлук диссертациясын коргойт. Себеби медицина илимин өнүктүргөндө гана баланы аман алып калуу мүмкүнчүлүгү жогору болот, дейт дарыгер.
Тарыхта кайталангыз баатырдыгын, эр жүрөктүүлүгүн көрсөткөн назик жандардын ысымдарын даңазалоо, согуш убагындагы аялдардын ролун ачуу. Нур-Султандагы аскерий тарыхый музейде Казакстан тарыхындагы аял ысымдары, согуштагы аялдар аттуу фото көргөзмө өтүп жатат. Экспозицияга баатыр аялдардын фотосүрөттөрү, плакаттар, архив фондунан алынган документтер, ошондой эле ушул күнгө жеткен жеке буюмдар коюлган. Согуш жылдары Казакстандан 5183 аял адамы аттанган экен. Согушка Казакстандан 5183 аял катышкан. Алар кан майданда колунан келген бардык тармактарда кызмат өтөшкөн. Дарыгер, учкуч, көзгө атар, пулеметчү. Бүгүнкү биздин көргөзмөбүздөн 50 ысымды көрө аласыз. Көрүп турганыңыздай 5183 адамдын ичинен 50 гана катышуусу тууралуу маалымат бар. Жаңы маалыматтарды архивтерди изилдөө иштери уланып жатат. Көргөзмө жаңы маалыматтар менен толукталат. Акпарат жыйнап үлгөрдүк үйүндө. Ягъни әлде зерттеулер жүргізіледі, әлде бұл көрме толықтырылатын болады. Чыгыш Казакстан облусунда руханий жаңыруу программасын ишке ашыруу максатында 80 миллиард теңге бөлүнөт. Акыркы 5 жылда аймакта тарых менен маданиятты өнүктүрүү боюнча ар түрдүү жумуштар аткарылууда. Баалуулуктарды даңазалап, тарыхты түгөлдөөгө арналган иш-чаралардын саны жетиштүү. 2016 жылы өлкөнүн өткөнүнө үңүлүп, экспонаттарды издештирүүгө арналган археологиялык илимий изилдөөлөрдү өнүктүрүү долбоору колго алынган. Алгачкы 3 жылдын ийгилиги өткөн күздө жыйынтыкталды. Ушул убакыттын ичинде жалпы 19 миңден ашуун артефакт табылды. Анын ичинде былтыр жайында олжолу аяктаган Тарбагатай районундагы казуу иштерин айтууга болот. Елеке сазы коругунан алтын адам табылган, кийими алтын менен жалатылган жаш жигиттин сөөгү биздин заманга чейинки 8-7 кылымга таандык. Елеке саз деген Тарбагатайда табылган алгы сак бекзадасынын Тарбагатай районундагы елеке сазы байыркы корун казуу иштеринин алкагында тектүү жаш жигиттин сөөгү табылган. Анын шымы көптөгөн жасалгалар менен кооздолуп тигилген, бирок биз үчүн алардын саны эмес, тарыхый баалуулугу маанилүү. Аларга көз жүгүртүп, байыркы заманда технологиялар абдан өнүккөнүн байкай алабыз. Керек болсо азыркы тапта ушундай жасалгаларды жасоо кыйын. Тизбектеп, содон кийин алги шалбарын тиген, шалбарына шекейлеген. Ошондой эле программалоонун колдоосу менен археологиялык илимий изилдөөлөр долбоору дагы 3 жылга узартылды. Аталган программанын алкагында Семейде Абай ааламы китептер жыйнагы жарык көрдү. 16 китептен турган жыйнакка даанышман акын Абай баштаган 10 калемгердин чыгармасы кирген. Алардын ичинде Фёдор Достоевскийден мурда жарык көрбөгөн Семипалатинский период аттуу чыгармасы бар. Аны менен катар ушул күнгө чейин белгисиз болуп келген инсандардын эмгеги камтылган. Эмири жөндөгү китепти эки тилде косуп чыгарды. Аталган жыйнакка белгисиз болуп келген дагы башка чыгармаларды киргиздик. Мисалы, Амре Кашаубаев жөнүндө китепти айтсак болот. Ошондой эле Мухтар Ауэзов айтып өткөн Абайдын окуучулары катары саналган 13 акын бар. 25 жылга Сибирге айдалган Нурлыбек Баймуратовдун китебин басып чыгарууга даярданып жатабыз. Ал эми Павлодар облусунда руханий жаңыруу программасынын алкагында жер уюк аттоо комплекстүү долбоордун тушоосу кесилди. Бир нече жылга ылайыкташкан долбоор 5 бөлүмдөн турат. Эң башкысы боз үйдүн философиясын сактап отуруп, биринчи үй жасоону өндүрүштүк деңгээлге көтөрүү. Ишкерлерди тартып, аларга мамлекеттик программалардын негизинде грант утуп алууга жардам берүү. Андан кийин эр жигиттерди ата баба рухунда тарбиялоодо колго алыш жасоо. Азыркы ааламдашуу шартында улуттук баалуулуктар абдан маанилүү катары саналат. Кирешеси жогору же орточо болсон, адамдардын басымдуу бөлүгү тарыхыбыздан кабар берген улуттук символу бар нерселерге тартылат. Аларды сатып алгысы келет. Ошондуктан бүгүнкү күндө этно дизайны бар заттарга болгон суроо талап жогору. Белгилей кетсек, Эртис аймагында бир жылдын ичинде руханий жаңыруу программасынын алкагында 200 жакын жаңы долбоор ишке ашырылган. Анын ичинде ички туризмди өнүктүрүү, атка минүү маданиятын изилдөө, кол өнөрчүлүк жана улуттук тамактар мурасына арналган долбоорлор бар. Күч теңгери Тажикстанда байыртыдан келе жаткан эркин күрөш түрү. Эзелки алышуунун тарыхы байыркы 5-6 кылымдардан баш аталат. Салттуу күрөш түрүнүн мыкты чеберлерин палван баатырлар деп аташат. Алар элдин арасында белгилүү жана сыйлуу. Балбандар боз килемдин үстүнө улуттук чапанга жумшак кур оронуп чыгат. Ал казактын кур күрөшүнө окшош. Болгону тажиктердин алышуусундагы ыкмалар менен эрежелеринде бир нече өзгөчөлүктөр бар. Мелдеш 10 мүнөткө созулат. Адатта тез жигердүүлүк менен өтөт.
кайнашкан күрөштө буттан чалоо, бекем кысуу, көтөрүү жана бел боодон кармап чалуу элементтери бар. Аны менен катар башка күрөш түрүндө кездешпеген кармоо ыкмасы колдонулат. Каршылашынын далысын жерге тийгизген таза жеңишке жетет.